Нурлан мырза эң жакшы сөздөрдү айтып кетти. Биздин коллегабыз, өлкө өнүгүш керек. Өлкө өнүгүш үчүн ар бир жаран эмгек кылыш керек. Ар бир жаран өлкөнүн өнүгүшүнө кызыктар болуш керек. Биз дагы кызыктарбыз. Бирок мен бир нерсени айткым келип атат. Урматтуу өкмөт мүчөлөрү, моундай бир нерсе кетип атат. Мынакей, ачык айтыңыздар, бетке айтыңыздар деп атпайсыздарбы? Кабмин менен Жогорку Кеңештин ортосунда тиреш пайда болгондой жагдай бар да. Бул жагдайдын кесепети жергиликтүү бийликтегилердин бизге жасаган мамилесинен байкалып атат. Ушуну жөнгө салып коюңуздар. Бизди эл шайлаган. Биз өзүбүздүн жумушубузду, турмушубузду айталы деп аткан жокпуз. Биз ошол элдин көйгөйү деп келип атпайбызбы? Бир мисал, Кочкор районунун акими бүгүнкү күнгө чейин ошол жерден бир бөлмө берип, эл менен иштеп аткан менин бир адисимди камсыз кыла албай атат. Ары түртүп, бери түртүп, кирсе чыгарып коет экен. Бул сыяктуу маселелер болсо болбойт мындай нерселер. Мындан башка дагы мына башка бир мандаттуу округтан келген депутаттардын дагы ушундай иштери сокурга көз бүткөндөй көрүнүп атат. Мунун кесепетинин дагы бири, мынакей, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, сиз бүт баарын бетке айталы деп атпайсызбы? Туура, бетке айтышалы. Жакшы болот эртеңки өлкөбүздүн өнүгүшү үчүн. Мен ойлойм, элде мындай таасир болуп калат экен, түшүнүк болуп калат экен, сиз келип дайыма Жогорку Кеңешти урушасыз. Колуңду сындырам, жонуңа жүктөп кел, токтоткула деген сыяктуу сөздөрдү айтып койгон сайын, бул эми баягы сиздин мүнөзүңүздүр, сиздин айта турган кебиңиздир, бирок эл түшүнүп калат экен дагы, Жогорку Кеңешти Ташиев келип талкалап кетти дей берет экен да. Жогорку Кеңеш бул кандай орган, биз кандайбыз? Чындап эле сиздер келип урушсаңыздар, башыбызды чүңкөп отуруп бере турган органбызбы же өзүбүздүн максатыбызды, оюбузду айта турган органбызбы? Мен ушул нерсени сурайын деп атам. Бул 10 секунд. Мындай болуп атат, мынакей, бүгүн биздин аппаратта СМСтер тарап атат да, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич. Аппаратка чейин жетип атат да. Баарыңар, депутаттар, ордуңарга отургула, келгиле, Камчыбек Кыдыршаевич келет экен депчи, бокочу көрсөтүп атат. Бул нерсени мындай биз Жогорку Кеңештин орду бул, сиздердин өзүңүздөр ушул мыйзам чыгаруучу органында иштейсиздер деген сыяктуу нерселер болуш керек го деп ойлойм. Мен бул айтайын дегеним жөн гана баягы эл менен элдин көз карашы, Кабмин менен Жогорку Кеңештин ортосундагы бир ажырым болбосо экен. Урматтуу депутат Самый Кожо беле? Урматтуу Самый Кожо Мирлан. Так. Урматтуу депутат, биринчиден, Кочкор районунун акими Камчиев боюнча бизде оперативдүү маалыматтар бар. Так, по этому поводу уже направлены инстанции. Жакында биз чечим кабыл алабыз ал боюнча. Ал кишинин дагы башка жумуштары бар. Мен ачык эле айтып коеюн сизге. Хорошо? Аны сиз айтпасаңыз деле биз билебиз жана ушуга чейин чараны кабыл алып атабыз. Ал эми сиз айтып атпайсызбы, колуңду сындырам деп. Мен сени көрсөтөм деп атса, мен эмне деп айтышым керек? Я. Эмне деп айтышым керек? Дагы бир жолу айтайын. Мени эч ким көрсөтө албайт. Мени көрсөткүчө мен анын колун сындырып коем. Еще раз. Так, бирок ал бул сизге тиешелүү эмес. Мен урматтуу депутаттарга тиешелүү эмес бул. Ошону мындай жалпылап айтып, анан кийин Ташиев келет экен, отургула деп эч ким антип айтышы мүмкүн эмес. Эгер ушинтип айта турган аппараттын кызматкерлери болсо, урматтуу Талант Турдубаевич, ошол аппараттарды кызматкерлерин жоопко тартыш керек. Эч кандай бул жерде маселе болушу мүмкүн эмес. Ал эми Жогорку Кеңештин депутаттарын жер жерлерде жергиликтүү бийлик органдары, баардык мамлекеттик орган кызматкерлери сыйлоого милдеттүү. Жана биз ошого жараша силерге мамиле кылабыз. Ошол эле мезгилде мен депутаттардан ар дайым келгенде суранып кетемин. Коркутуп айткан жокмун. Бетиңиздерге айтып атам. Урматтуу депутаттар, факты менен айтыңыздар. Биз даярбыз жооп бергенге. Биз даярбыз аткарганга. Дагы эмне деш керек? Так. Сизди башыңызды чүмкөнтөнүп ал, бекинип ал, Мирлан качып кетти деген сөз жок бул жерде. Мына мен дагы сизге ошентип жооп берип коеюн. Рахмат. Кийинки сөз Икрамов Тазабек Икрамовичке берилет.